Күндүн өзөктүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасын саламатсыздарбы. Бүгүн илдетте 28 жаран жуктуруп алганы белгилүү болду. 8 июндан тарта диний мекемелер эшигин ачат. Экономика министринин орун басары сунуштаган токтомго мунайчылар нааразы. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Президент Сооронбай Жээнбеков аймактардын жетекчилерин коронавирус инфекциясы менен күрөштү күчөтүүгө чакырды. Шайлоо босогосо жана күрөө тууралуу мыйзам долбоору экинчи окууда колдоо тапты. Сел соосу Жалал Абадта көпүрөнү агызып кетти, нарында көчөлөрдү каптады. Мына бул жерде айыл бар, алып кетпесе экен. Кыргыз-казак ак тилек өткөрмө бекетинде 500 чукул оор жүк ташуучу унаалар 23 майдан бери өтө албай турушат. Мисалы таможный союзга кошулса кичине мындай жеңилдеп калабы депчи. Жеңилдеп эле ошол деп ойлон. Ал бир жагы бир таанеге акча кетип атат. Иштейбизби же акчаны жок кылабызбы же иши бере. Абал кооптоосуда жарандарга болгон чектөө жеңилдеп баштады. Ички аба каттамдар 5 июндан тартып иштей баштайт. Аны менен катар райондор аралык каттаган коомдук унааларга дагы уруксат берилет. Андагы жүргүнчүлөр тыкыр көзөмөлгө алынат. Бүгүн илдетте 28 жаран жуктуруп алганы белгилүү болду. Катаал кырдаалга кептеген жугуштуу илдеттин жагдайы кандай болууда? Кенен кийинки материалда. 28 адам коронавирусту жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Анын 15 Бишкек шаарында болсо, бирө нарында, 4 киши Ош шаарында, дагы 6 Ош облусунан. Чүй менен Ысык Көлдө бирден киши катталды. Ушуну менен жугуштуу илдетти жуктуруп алгандардын жалпы саны 1899 жетти. 1292 бейтап айыгып чыкты. 20 киши каза тапты. Медициналык көзөмөлдө турган, контакт болгон, байланышта болгон адамдардын арасынан ушу 20 учуру табылып чыгып атат. Бүгүнкү күндө 7 учурунда жанакындай жугузуп алган тобокелчилик рисктери деген табыла элек. Ошентип источник инфекции деп айтып атабыз. Бул иликтөөлөр дагы эле жүрүп жатат. Ооруканада дагы 7 медицина кызматкери жуктуруп алган, алардын 2 Бишкек шаарында болсо, 4 Ош шаарында, 1 нарындан табылды. Ал эми стационарда сутка ичинде 5 кызматкер дарыланып чыкты. Коронавирус инфекциясынын кесепетинен көз жумган Каракулжа районундагы дарыгер Альберт Исмаиловдун жакындарына президент Сооронбай Жээнбеков көңүл айтты. Өлкө башчы Маркым Исмаиловду саламаттыкты сактоо тармагында өмүрүнүн акырына чейин эмгектенгени үлгү болуп каларын белгиледи. Дарыгер Альберт Исмаиловдун коронавирустан каза болгондугу жөнүндө суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Тилекке каршы коронавирус инфекциясынын пандемиясы мезгилинде экинчи медик каза болду. Өлкө аймагында илдет келген биринчи күндөн тарта биздин дарыгерлерибиз жогорку патриоттулукту көрсөтүү менен эпидемиологиялык кырдаалдын андан ары курчуп кетишине жол бербөө үчүн бардык күч аракеттерин көрүп жатышат. Тилекке каршы кызматтык милдетин аткарып жатып, илдет жугузуп алган дарыгерибизди сактай албадык. Абал оор бойдон сакталып турат, бирок элдин эркиндигине жеңилдиктер берилип баштады. 8-ден тарта бир канча ишканалардагы жанданат. Ал эми 5-июндан тарта аэропорттор иштеп баштайт, бирок алар ички каттамдыгына тейлешет. 5-июндан баштап ички каттамдар аткарыла баштайт. Аткаруучу болуп биздин атамекендик авиакомпания Тезжет аныкталды. Анын ылайыктуу учагы даяр. Аэропорттордун бардык кызматтары даяр. Бир айтып кете турган нерсе, авиакомпаниянын мүмкүнчүлүгүнө байланыштуу 5-июнь күнү ошол учак коюлат дагы. Баягы билеттердин сатылышына байланыштуу 1-2 күндөн кийин 8-леринде, 7-леринде ачылышы мүмкүн. Ал каттам бир күндө бир жолу пландаштырылып атат азыр. 5-июндан тарта аймактар аралык каттамдардагы жанданат. Бир райондон экинчи районго барчу ар бир жүргүнчү көзөмөлгө алынары айтылды. Бул жоопкерчилик жергиликтүү өз алдынча башкаруу кызматтарына жүктөлөт. Алар аймактарга барган ар бир жарандын телефон номерин жана аты жөнүн жазган китепче ачышат. Эң негизги биринчиден коомдук транспорттун айдоочусу рейске чыгаардын астында медициналык текшерүүдөн өтүш керек. Жана ошондой эле рейстин астында жана рейстен кийин транспорт каражатын
дезинфекция кылып туруш керек. Жана ошондой эле иш алып барганда медициналык бет каптар менен камсыздоо болуш керек. Ал эми Кыргызстанда эл аралык авиакаттамдарга 15 июндан тартып уруксат берилет. Коронавируска каршы республикалык чамыштап ушундай чечимди кабыл алды. А дегенде ар бир компанияга жумасына бир каттам уюштурууга уруксат берилет. Кийин алар бара-бара рейстерди көбөйтсө болот. Гүлшер Талантбек кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-чи канал, Ош. 8 июндан тарта Кыргызстандагы диний мекемелерге, мечиттерге, чиркөөлөргө жана намазканаларга барууга коюлган чектөөлөр алынып салынат. Мындай чечимдер республикалык штаб Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын жана башка диний мекемелердин өкүлдөрү менен кеңешкенден кийин кабыл алды. Бул жайларда санитардык чаралардын сакталышын текшерүүнүн жана көзөмөлдөөнүн алгоритми, бет кап тагынуу, кире бериштен келгендердин дене табын өлчөө, социалдык аралыкты сактоо камсыз кылынышы зарыл. Негизгиси дааратты үйдөн алып келүү керек. Ар бир намаз окуйм деп мешитке кирген адамдардын чөнтөгүндө антисептикалык жанагындай суюктуктар болуш керек. Бетте бет каптардын болушу шарт. Намазды сапка отургузуу маселесин бул боюнча сөзсүз көңүл бурулуп, ар бир имам өзүн мечиттин бүгүнкү күндө ушул дезинфекция катары карап даяр турган мезгилибиз. Ош шаарында күн сайын 100 чукул коомдук жайларга рейд уюштурулат. Анда санитардык талаптардын сакталышы тыкыр көзөмөлгө алынат. Ага карабай эрежеге баш ийбей вируска кайдыгер карагандар көп. Текшерүүлөрдүн саны көп болгону менен анын жыйынтыгынан кабар жок. Санитардык көзөмөлдөөчүлөр болгону айыппул салып гана тим болушарын билдирди. Катуу чара көрүлбөгөндүктөн вирустан сактануу эрежелери эстен чыгып баратат. Ош шаарынын мэри өзү баш болуп байма-бай рейд уюштуруп, орунун жайылып кетишин алдын алуу боюнча иш аракеттерди көрүп жатышат. Бирок бул иш чаралар өз натыйжасын бербей келүүдө. Базар ичинде жайгашкан ашканаларда буга чейин санитардык талаптар сакталбай келген. Адам өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч жараткан абалда азыр да иштеп келишет. Ош шаарындагы борбордук базарларда жайгашкан мындай жүздөгөн ашканалар бар. Аларда социалдык аралык эмес, санитардык талаптар гана, жөнөкөй эле санитардык талаптар гана сакталган эмес. Биз борбордук базардын айланасындагы ашканаларды кыдырып чыктык. Мында айтылган жөнөкөй эрежелер сакталган эмес. Камера менен келген учурубузда болсо жооптуу адамдар качып бекинип да үлгүрүштү. Муну билмем, административный кылат. Жок, диета кордуңуз, аденеңиз. Ошондой эле шаар мэри өзү текшерип, катуу эскертүүлөрдү берип кеткен ашканаларда абал жакшы. Эске сала кетсек, банктарга тамактануучу жайларга ар бир кирген адамдын температурасын өлчөп туруу тапшырмасы коюлган. Мына ушул талапты аткаруу иши аксап жатканына күбө болдук. Негизи иштетпей атыпсыздар да, азыр биздин температурабыз өлчөгөн жоксуздар да. Жок, азыр киргениңизге мен шашып калдым эле. Азыр эле койдук да. Азыр барлык көсүлөр отуруп, азыр тамактанып жеп атат да, биз киргенде текшерип койдук. Ош шаары кадимки жай турмушта жашай баштаган. Көчөлөрдө элдин агымы арбын. Эл кыймылы күчөгөн сайын вирустан коргонуу эрежелери сакталбай тескерисинче унутулуп баратат. Көпчүлүк адамдар бет кап тагуудан баш тартышкан. Эми чындыгында ысык, эчте ысыкты көрүп атасыңар, өзүңөр деле сезип атсаңар керек ысыкты. Маска менен жүрүш кыйын болот да, бирок ден соолугуңуз керек да. Элдин саламатчылыгы бардыгыбызга керек да. Муну сөзсүз сакташыбыз керек. Борбордук базардын айланасындагы ашканаларда эреже талап такыр сакталбай жатканын санитардык көзөмөлдөө кызматы да моюндайт. Күн сайын текшерүү жүргөн менен рейдтен кийин кайра эле башаламан абалга кайтып алышат экен. Алардын ишин токтотуп такыр жаап коюуга азырынча мүмкүнчүлүгүбүз жок, дейт санитардык дарыгер. Саналык сактоо мыйзамынын эмесинде бул каралган эмес экен. Ошого байланыштуу бүгүнкү күндө жабуу эмнеси бизде жүргүзүлгөн жок. Но айыппул салуу боюнча бизде иштер алып барылып жатат. Мыйзам жол берип атат. Если мыйзамдуулук жагына карап бизге ошондой эме бере турган болсо, биз жапканга даярбыз. Санитардык көзөмөлдөөчүлөр күн сайын 45 100 чейинки коомдук жайды текшерүүгө алышат. Деген менен алардын көбүнө эскертүү берүү менен гана чектелишет. Бүгүнкү күнгө чейин болгону 79 жайга айыппул салынган. Саналуу гана тамактануучу жайлар кемчиликтер жоюлганча бир нече күнгө деп жабылып, кайра эле иш баштаган. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эртең 5 июнда саат 20:00 өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү 7-чи каналда түз эфирге чыгып, телекөрүүчүлөрдүн суроолоруна жооп берет. Ошондой эле Ош облусундагы кырдаал, социалдык экономикалык абалы жана айыл чарба тармагы талкууланат.
Кыргыз-казак ак тилек өткөрмө бекетинде 500-гө чукул оор жүк ташуучу уналардын узун тизмеги 23 майдан бери орун алууда. Өкмөт өкүлдөрү кыргыз-казак чек арасында маселе жаралбайт деп айткандары улам жокко чыгып, казак тарап каалаган маалында чек арасын жаап алмай адаттары бар. Кабарчыбыз кыргыз-казак чек арасындагы абал менен жеринен барып таанышып келди. Кыргыз-казак ак тилек пунктунда жүк ташуучу уналардын узун тизмеги жаралды. Бул маселени өкмөт чечебиз деген менен 10 күндөн бери эч кандай майнап чыкпай келүүдө. 23 майдан тарта кыргыз-казак ак тилек өткөрмө бекетинде 500-кө чукул оор жүк ташуучу унаалардын узун тизмеги коңшу өлкөгө кире албай ысыкта какталып турушат. Айдоочулардын айтымында Казакстандын чек арачылары өтө жай иштешип айдоочуларды кыйнап жаткандыгын билдиришти. Бир жумала эле ушундай болуп атат. Мурун деле болуп келген, дагы деле ошол. Үмүт кылып атканбыз да. Мисалы таможный союзга кошулса, кичине мындай жеңилдеп калабы депчи. Жеңилдеп эле ошол эле койдон. Эми хотя бир мындай границаны өтүп атканда мурункудан бир аз айырма болуш керек болчу деп ойлойм да. Бир аз болсо да айырма болуш керек, жеңилдик болуш керек. Мурун кандай өтсөң азыр деле ошол эле. Ушул границаны атсып алмак эртерекчи. Кыйналып кетти, уже 4000 болуп кетти жатканыбызга бияда. Могу просто жүктөп бараткандар бар, жатышат морковка, пияз дегендер, картошка. Алар эмне болот эми? Чирип кетет эми ысыкта. Мондай ысык болуп атат, өзүңөр көрүп атсыңар. Кыйналдык. Ал бир жагы питаниеге акча кетип атат. Биз иштейбизби же акчаны жок кылабызбы жеп ичибиде. Ушул жерден эле бала чагага калыш керек буга. Пустой мен калып. Пустой да чыга алмайбыз. Или ана границаны ачпайды ма пустой машиналарды уткызып. Сол айтайын дедим, болду. Кыйын болдубу? Кыйын болду. Акча бүтүп атыр, болду. Солярка бүтүп атыр, расход да. Сомолатын жер жок. Антисанитария жок. Эстейбиз. Экономика министрлигинин маалыматына караганда Казакстан тарап менен чек ара боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлүптүр. Жакынкы күндөрү чек ара бекеттеринде маселелер чечилерин ырасташты. Ситуация азыр ошо отчетларды перевозчиктерде келген биздин министр менен да жолугушуу болгон пандемия күнү. Азыр ошо такталып атат эмне болуп атканын. Анткени на уровне вице премьера будем решать деген азыр. Азыр биз бүт атат чечим чыктары беребиз. Серепчилердин белгилешинче кыргыз-казак чек арасында жемкорлук күч алган. Жемкорлуктун айынан ортодо карапайым айдоочулар ара жолдо кыйналышууда. Бул маселеде Кыргызстандын да Казакстандын да өкмөтү бир мунасага келе албай келүүдө деген пикирди карманышат. Биздин жүк ташуучуларды кыңыксаңыз, ар бир машина үчүн бизден акча сурап атат, талап кылып атат, болбосо аябай текшерет, убара кылып атат деген ушундай түшүнбөстүктөр бар да. Бул маселени баары эле сүйлөшүп эле чечип келдик дейт, анан бирткеден эле кайта маселе чыгып атат да. Эми бул мындай болгондон кийин биз мындан көрө баягы ЕАЭСке кире элек да проблема жеңил чечилчү эле. Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда мындай проблемалар болгон эмес. Өкмөт өкүлдөрү жүк ташуучулар үчүн чек арадан өтүү маселеси жаралбайт деп бир канча ирет маалымдап келишкен. Бирок алардын айткандары теңирден тетири чыгып, казак тарап каалаган учурда чек ара бекеттерин жаап коюшууда. Азыркы тапта Чалдавар, Чоң Капка өткөрмө пункттары иштеп келет. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Президент Сооронбай Жээнбеков аймактардын жетекчилерин аймактарда коронавирус инфекциясы менен күрөштү күчөтүүгө чакырды. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 4-июнда өлкө аймактарынын жетекчилери, Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлери менен болгон санарип баарлашуу учурунда аймактарда коронавирус инфекциясы менен күрөштү күчөтүү зарылдыгын белгиледи. Мамлекет башчысы өзгөчө абал алынды деп бошоңдоп калбай талаптарды жеңилдетүүгө эрте экенин баса белгиледи. Кыймыл аракетке, ишкердикке болгон катуу чектөөлөр алынды. Алынганы менен санитардык талаптарга байланыштуу чектөөлөр алынган жок. Ар кандай маалымат тараткандар бар. Эл арасында түшүндүрүү иштерин күчөтүү зарыл. Силерден жергиликтүү эл менен тыгыз иштөө талап кылынат деп билдирди президент. Ошону менен бирге мамлекет башчысы сырттан кайтып келген жана колдоого муктаж мекендештердин маселесине көңүл бурду. Обсервацияларга жайгаштыруу, карантиндин шарттарын сактоону уюштуруу, аларды иш менен камсыздоо жана колдоо багытында ыкчам иш аракеттерди жүргүзүү керек. Аларга туруктуу жумуш орундарын түзүү, жергиликтүү
жергиликтүү бийликтен милдети. Ошондуктан ар бир жетекчи облустун аймагындагы ири өндүрүш ишканаларынын туруктуу иштөөсүн жана жаңы инвестициялык долбоорлорду ишке киргизүүсүн көзөмөлгө алышы абзел деп жыйынтыктады президент Сооронбай Жээнбеков. Аймактарды санариптештирүү боюнча талаптар күчөтүлөт. Мамлекет башчысы коронавирус инфекциясынын жайылышына байланыштуу өзгөчө кырдаал аймактардагы топтолуп калган бир топ кемчиликтерди жана көйгөйлөрдү ачыкка чыгаргандыгын, ошондуктан региондорду өнүктүрүү жана санариптештирүү мамлекеттик саясаттын артыкчылыктуу багыты бойдон кала берерин белгиледи. Президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдиргендей, өлкө башчысы аймактарды башкаруу, жергиликтүү бизнести колдоо үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү натыйжалуу пайдаланып, региондордун атаандаштык артыкчылык максималдуу жогорулатуу керектигин баса белгиледи. Негизги максатыбыз жаңы санарип мамилелерди колдонуу менен региондорду комплекстүү жана ыраттуу өнүктүрүү, бюрократияны кыскартып, жер жерлерде калкка кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатуу, муниципалдык кызматтагы жол-жоболорду автоматташтыруу менен жарандарыбыздын жашоо турмушун жеңилдетүү негизги милдеттерибиздин бири. Региондорго санарип технологияларды киргизүү жана колдонуу чөйрөсүн кеңейтүү облус жана райондордун жетекчилеринин ишин баалоонун башка критерийлеринин бири болуп калат деп жыйынтыктады президент Сооронбай Жээнбеков. Учурдагы аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө байланыштуу өлкөнүн бир катар аймактары нөшөрлөгөн жаан-чачындан жана селден жабыркап жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, 3-июн саат 16:00 чамасында Нарын шаарында жаап өткөн жамгырдын кесепетинен жаан суусу үйлөрдүн короолорун жана көчөлөрдү каптаган. Андан тышкары башка сел жүргөн аймактарды тазалоо жана чыгымды эсептөө иштери жүрүп жатат. Мына бул жерде айыл бар. Ал кеттесе кет. 3-июндагы Нарын шаарындагы селдин кесепетин жоюу үчүн мекеменин облустук башкармалыгынан ыкчам топ Нарын шаардык номер 16 аскерлештирилген өрт куткаруу бөлүмүнөн куткаруучулар тартылган. Сел суулары Чоң Нарын каналын ашып, Батыш, Алмабак, Ак Коргон, көтөрмө тилкелеринде жайгашкан жалпы 60 турак үйдүн короосун, чарбалык курулуштарды жана унаа жолдорун каптаган. Каза болгондор жана жабыр тарткандар жок дейт өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы. Мындан тышкары жаранды коргонуу комиссиясы жана ошондой эле жаранды коргонуу кызматтарынын 10 ашуун инженердик техникалары тартылып, бүгүнкү күндө дагы ошол сел калктарын тазалоо иштери алып жүргүзүлүүдө. Жалпысынан бүгүнкү күнгө карап 15 турак жайдан ашуун турак жайдын огороддору, мындайча айтканда короолору сел суу калдыктарынан тазаланган. Бүгүнкү күндө дагы жеринде биздин ошол куткаруучулар жана ошондой эле тиешелүү техникалар иш алып барууда. Ошондой эле 2-июндун кечинде Нарын облусунун Чайек айылында каналдан суу ашып, Кашка Терек жана Майкоктуу тилкесинде жайгашкан 5 үйдүн ичин, 16 үйдүн короосун суу каптаган. Тогузтоо районунда Карасуу айылындагы бир ички чарбалык көпүрөнү агызып, 8 турак үйдүн короосуна суу кирген. Түндүк түштүк альтернативдүү унаа жолунун 266 чакырымдарындагы суу өткөрүүчү түтүктөн суу ашып, жолду шагылга толтурган. Турак жайлардын короолоруна суу кирген жана ички чарбалык жолдорду кум шагылга толтуруп, жана бир ички көпүрөнү дагы ушундай сел суулар каптаган. Жеринде дагы куштуга кетсек, жаран комиссиясы иш алып барууда. Мындан тышкары дагы ушул тиешелүү каражаттар тартылып, бүгүнкү күндө дагы ошондой сел калдыктарын тазалоо иштери жүрүүдө. Жалал Абад облусундагы Токтогул районунун Кутунай тилкесинде сел жүрүп, 4 үйдүн ичин, 2 сарайды жана 15 үйдүн короосун суу каптаган. Ошондой эле Ичке Сай айылында дагы сел жүрүп, эгин талааларын жууп кеткен, бир катар турак үйлөрдү суу каптаган. Учурда республиканын айрым аймактарында 3-июндун кечиндеги нөшөр жаандын кесепеттерин жоюу, материалдык чыгымды тактоо иштери жүрүп жатат. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Бүгүн Жогорку Кеңеште эл өкүлдөрү президентти жана Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзам долбооруна сунушталган өзгөртүүлөрдү экинчи окууда колдошту. Ага ылайык парламенттик шайлоонун босогосу 9% 7% төмөндөтүлүп, ал эми шайлоо күрөөсү 5 000 000 сом бойдон калмай болду. Ошондой эле Кадамжай районундагы Чечме айылындагы чек арада чыккан чыр боюнча биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов парламентте маалымат берди.
Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында депутаттар президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзам долбоорун жактырып, экинчи окууда колдоо беришти. Эске салсак, буга чейин төрага Дастан Жумабеков пандемия кырдаалына байланыштуу шайлоо белгисиз мөөнөткө жылдырылышы мүмкүн экенин айткан. КСДПчы депутат Дастан Бекешев коронавируска байланыштуу парламенттик шайлоону жылдырууну же үгүт иштеринин форматын өзгөртүү керектигин бүгүнкү жыйында кайра көтөрдү. Жаңы форматка өтсөк, онлайн режимде массалык маалымат каражаттар аркылуу агитацияны кылсак, кээ бир талапкерлер өзүнүн офиске чакырып, ушундай агитацияны кишилерди мындай чогултуп агитацияны кылыш мүмкүн. Ошондуктан урматтуу депутаттар, биз биргеликте президент, премьер-министр, жогорку кеңеш, коомчулук, саясий партиялар бир чечимге келиш керек. Деген менен эл өкүлдөрү талкуулаган негизги маселе чек ара чыры болду. Депутаттар 31 майда Кадамжайдын чечими айылы менен Өзбекстандын Сох районунун Чашма айылынын ортосунда булак талаштан катуу чыр чыккан. Чатактан Кыргызстан тараптан 25 адам түрдүү жараат алган. 2 адамдын абалы оор. Өзбекстан 187 жараны жарадар болгонун кабарлаган. Аталган маселе боюнча депутаттар парламентке биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Бороновтун келип маалымат берүүсүн талап кылышты. Жолушуда болгон бизге коюлган талаптарды, биз аларга койгон талаптарды ачык эле бул жерде Кубатбек Айылыч айтып койсоңуз, алардын вице-премьери мына өзүңүз да көрүп атсаңыз керек, жалпы элдик чогулушта туруп алып, Сок Рыштан жолуну ачып берет, кыска мөөнөттүн ичинде ачып берем деп сөз берди деп атат. 2 июнга караган түнү Баткен районунун Тажикстан менен чектешкен Эски Таш айылында аңчылык куралдан атылган октон кыргызстандык жаран жарадар болгонун расмий маалымдаган. Депутат Улукбек Ормонов чек ара маселесинде чабалдык кылган вице-премьер-министр Акрам Мадумаровдун ишине нааразы болду. Ушул областта губернатор болуп иштеген киши маселелерди, чек ара маселелерин жакшы билет деген ниетте аябай колдогон элем. Бул тандоону туура ушул чек ара боюнча вице-премьер азыр ушундай адам керек. Маселени түшүнгөн, сүйлөшүүгө катышкан адам деп. Тилекке каршы мага келген жоопторду окуп олтуруп, мен ошол оюм туура эмес экендигин түшүнүп атам. Түшкү тыныгуудан кийин чек ара маселеси боюнча парламентке биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов келип маалымат берди. Буга чейин социалдык тармактарда видео тарап, анда Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулла Арипов кыргыз өкмөтү Сох Рыштан жолун ачууга, өзбектерге жайыт маселесин карап берүүгө убада бергенин айткан. Ошондой эле кыргыз өкмөтү Өзбекстандан кечирим сураганы жөнүндө маалымат тараган. Депутат Закир Шарапов аталган маселе боюнча Бороновтон ачык маалымат берүүсүн талап кылды. Кубатбек Айылыч, ушуну ачык эле мына ушул жерден өзүңүздүн оозуңуз менен айтып коюңузчу, ушул элге сиздин мындагы биздин элдин арасында жүргүзгөн ошол жердеги берген маалыматыңыз ушул жерден да айтып койсоңуз, эл дагы мындай көңүлү тынчып калсын. Ал жердеги сүйлөшүүлөрдүн негизги максаты 31 майдагы болгон эки элдин ортосундагы жаңжалды басуу болгон. Негизинен чек ара маселеси баарыңыздар жакшы түшүнөсүздөр. Биз башка мамлекеттер менен сүйлөшүү үчүн дагы бизде ушул кароодо кээ бир маселелерди биз жабык иретинде караганыбыз туура эле болот экен деп ойлойм да. Ошон үчүн рахмат, анда жабык болот. Ошентип чек ара маселеси жабык эшик артында каралмай болду. Ал эми төрага азыркы парламентарийлердин ишине бүгүнкү күндө көңүл бурулбай жатканын, бирок убагы келгенде баа берилерин айтты. Жогорку кеңештин депутаты болуу оңой эмес экендигин парламентаризм күнү менен эл өкүлдөрүн куттуктап жатып билдирди. Бул жерге эл өкүлү болуп келиш же элдин добушун алып 6 партия, 6 фракция келиш бул оңой нерсе эмес. Мунун баардыгы мыйзам менен камтылып, ушу элдин ишенимине жетип, элди ишендирип өзүнүн программасы менен, платформасы менен элге берилген убадаларын аткарабыз деп мына элдин ишеними менен биз бүгүнкү күндө өзүбүздүн кызматыбызды, вазифабызды аткарып келебиз. Жумабеков 6-чы чакырылыштын депутаттары 5 жылда эбегейсиз чоң иштерди жасаганын айтып, анын ичинде 28 жылдан бери чечилбеген бир нече социалдык маселелер боюнча мыйзамдар кабыл алынганын белгиледи. Ошондой эле саясий токтомдорду жактырып, мамлекеттин өнүгүшүнө чоң салым кошконуна токтолду. Бирок төраганын бүгүнкү куттуктоо сөздөрүнө, жогорку кеңештин жетишкендиктерине коомчулук кошулабы өзүнчө маселе. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.
Экономика министрин орынбасары Элдар Алишеров мунай продуктарды экспортуну токтотуу боюнча токтомун талкууга сунуш кылган. Бул токтом күчүнө кирсе, Кыргыз Республикасына жападан жалгыз иштеп жаткан Кыргыз нефтегаз ишканасы кан буугандай токтойт. Жалал абаддагы нефтини кайра иштетүү заводу да чыгарган мунай продуктарын эч кайда өткөрө албай банкрот болушат. Себеби нефти өндүрүүчүлөр менен да аны кайра иштетип экспорттоочулар менен да мониторинг жүргүзмөк тургай бир оз сүйлөшпөй туруп бүдөмөк шектүү долбоорду жең ичинен сунуштагандай токтому мунай өндүрүүчүлөрдүн нааразычылыгын жаратууда. Алишеров Элдар Турдалиевич учурда экономика министринин орун басары кызматын аркалайт. Буга чейин Акылбек Жапаровдун жардамчысы экени айтылып, бийлике дал ошол депутаттын көмөгү менен келип калганы көтөрүлгөн. Ну не вопрос, экономик не куплю тебе и общагу, и пацанов куплю. Министрдин жаш орун басары учурда 35 жашта, бирок экономикалык тармактарда көп деле жылыш жасай алган жок. Учурда күчтүү кадрлардын жоктугунан өлкө экономикасы да ит жыгылыш абалга кептелгени белгилүү. Элдар Алишеровдун таржымалына токтолчу болсок, өкмөттүн аппараты, жеке уюмдар, банк жана депутаттын жардамчысы сыяктуу кызматтарды аркалаган. Андан соң бул майлуу орундукта очоо алган. Элдар Алишеров экономика министринин орун басары. Жакында эле теледебатта ушул сыяктуу кадрлар экономиканы тескерисинче талкалап жаткандыгы да Элдар Мырзанын дарегине даана айтылган. Анда өкмөттөгү сабасыз кадрлардын түшүнүгү төмөн экенин депутат Чыныбай Турсунбеков министрдин орун басарынын бетине айткан жайы бар. Ушуга окшоган жигиттер экономиканы өлтүрүп аткан эми түшүнүп атам. Анткени себеби кайсы келесоо киши жөн эле акчасын байлап уну сатылбай атса тиги складына толтуруп коет болдойт. Бул мындай эле элдин баарын заблуждение киргизип мындай адаштырып элдин баарын кимдир бирөөнө душман кылып аткан могу окшогон чала ала теорияны үйрөнүп алып ите теорияны жакшы окуп атыр мен көрдүм да. Турмуштан нөл анан кийин келип акылман болуп өкмөттө отуруп алып өкмөттө туура эмес саясат жүргүзүп аткандарды мен дагы бир жолу айтам. Кыргызстанда 5-6 жылдын ичинде жүздөгөн дистрибьюторлор жок болду. Карагыла статистиканы, эмне кылып эшекте такалып отурасыңар. Статистиканы карасаң жок абсолютно дистрибьюторлор. Бирок ошол товарлар келип атат да Кыргызстанга. Контрабанда менен келип атат. Анын үчүн иштебейбиз. Силер кимдир бирөөнө кошум аткылуу үчүн иштебегиле эле, кимдир бирөөнө жагыш үчүн. Силер элдин кызыкчылыгын ишке ашыруу үчүн иштегиле. Кечээ эле ун маселесин түшүнбөй көтөрүп алып кагуу жеген Элдар Мырза унду таштап нефти маселесине көз кызарта баштады. Дегенибиз Кыргыз Республикасынын аймагынан нефт продукцияларын алып чыгууга убактылуу чектөө коюу жөнүндө токтомун коомдук талкууга коюп, акырын өткөрүп кетүү аракетин көрө баштады. Эгер жаш министрдин орун басары даярдаган токтом өтүп кетчү болсо, мамлекеттеги акырындан ишмердигин улап, казынага ири салык төлөп келе жаткан Кыргыз нефтегаз ишканасы толугу менен банкрот болот. Андагы 3000 киши ишсиз калат. Демек 3000 үй бүлө киреше булагынан айрылат. Өндүрүлгөн мазутту сатып ала турган ички кардарлар жокко эсе болгондуктан 94500 тонна мазут складтарда туруп эскирет. Бул экономикага чоң жоготуу экенин жаш министр эсинде деле алган жок. Бул мындай эмес да, түз пропо эмес. Дагы бир кызык жагдай. Элдар Алишеров мамлекеттик ипотекалык компанияда жеңилдетилген үй алуучулардын тизмесинде катталган. Азыр бир канча мугалим, дарыгер сыяктуулар ипотеканын кезегин ала албай көрүнгөн эшикти каккылап жүргөндө министрдин орун басарынын бул аракети кызматтык абалдан пайдалануу болуп калбайбы деген суроо жаралат. Өндүрүшчүнү товар чыгарганды элге душман кылган жагынан чемпионсуңар билебиз. А бирок ошол эле мезгилде жанагынтип контрабанда жасап аткандар, кырша кылгандар бүгүн келип кимге кыйын болот? Ошол эле өндүрүшчүгө кыйын болот. Андай болсо өндүрүштү өндүрө албасаңар, теорияны билген менен практиканы түшүнбөсөңөр, эң жакшысы өзүңөр оокат кылып көргүлө ошентип. Элдардын бул оюн уккандар таң калышууда. Өлкөнүн атамекендик өндүрүшү өзү да аз экенине карабай, мындай жолго баруусу чыккынчылык катары кабылданууда. Тез арада жаш министрдин ордуна коюп, керек болсо кылмыш ишин козгоо менен камаш керек деген пикирлер пайда болууда. Муну белгилүү серепчилер көтөрө баштады. Токтомдун авторуна кылмыш ишин козгоо керек. Албетте, акыл эси аң сезим менен ой жүгүткөн адам Элдар Алишеров токуп жаткан токтом үчүн жазалансын деп айтышат. Токтомду колдобоого коомчулукту дагы үндөө керек. Өлкөнүн кызыкчылыгынан бир уч топтун кызыкчылыгын жогору койгон мындай атка минердин орду түрмөдө. Эми бул аракеттерге тез арада чара көрүү зарылдыгы болбосо, Элдар Мырза дагы бир жаратмандык кыла коем деп экономиканы тескери багытка буруп алуусу да толук мүмкүн.
Бишкек шаардык соту саясатчы Равшан Жээнбековду үй камагына чыгаруудан баш тартты. Бул тууралуу анын адвокаты Замир Жошов билдирди. Анын айтымында шаардык соттун чечими менен Жээнбеков 18-июлга чейин номер 1 тергөө абагында камакта калтырылды. Шаардык сот бөгөт чарасын башка жеңилирээк түрүнө өзгөртүүгө негиз жок деп тапты. Бул чечимге биз макул эмеспиз, себеби Жээнбековго коюлуп жаткан айыптар конкреттүү далилдерге негизделген эмес. Жээнбеков койташ окуясы боюнча айыпталып 2019 жылдын 12-декабрында камакка алынган. Мамлекеттик бажы кызматынын борбордук бажы бөлүмүнүн мурдагы башчысы Нурбек Айбашев үй камагына чыгарылды. Анын бөгөт чарасын ушинтип өзгөртүү тууралуу чечим Бишкектин Октябрь райондук сотунда 3-июнда кабыл алынганын Азаттыкка шаардык соттун басма сөз кызматы кабарлады. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы быйыл февраль айында Айбашев номер 1 тергөө абагында отурганын маалымдаган. Нурбек Айбашевди 2018 жылы 25 майда экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматтын адистери кармаган. Ага кылмыш жаза кодексинин 304-биренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча айып коюлган. Тергөө учурунда Айбашев Кытайдан товарларды мыйзамсыз ташып келген компанияларга көмөктөшкөнү аныкталган. Ишти Октябрь райондук соту карап жатат. Сегизинчи май күнү кыргыз-тажик элинин ортосунда пикир келишпестик чыгып, мындан улам кыргыз жаранынын бир турак үйү өрттөлүп, 3 кыргыз жоокер бир жай тургун жараат алган болчу. Учурда өрттөлгөн үйдү кайрадан тургузуу иштери жүрүүдө. Мамлекет турак жайсыз калган Мажитовдордун үй бүлөсүнө 1 миллион сом акча каражатын бөлүп берген. Курулуш иштерин күз айларына чейин бүткөрүү пландалган. Жеринен кабарчыбыз айтып берет. Салаттар кесе, мен кантип жашайм мен уятте. Менем 83-кө кирдим, өлгүсөм саал беманырак уктап туруп турабай кызым. Чечип бере албайчуңдур келүү. Тажиктер бетке келип үстөмдүк кылат. 8 май күнү чек ара тилкесиндеги жердин айынан эки элдин ортосунда пикир келишпестиги орун алып, Мажитовдордун жаңы курулган 4 бөлмөлүү үйүн тажиктер өрттөп салган болчу. Учурда өрттөлүп кеткен үйдү куруу иштери уланууда. Үй ээлери кайрадан чыруу орун аларынан кабатыр болуп, коопсуздук жагы чечилсе деп турушат. Коркуп атам да. Эрте үйбүздө булар солдаттар кетсе, мен кантип жашайм мен уятте. Шого мына мүмкүн болсо, ано төшкөн ачы эрге иректе солдатка үй салып койсун. Ошо да энди кантип жашайм мен уятте. Азыр энди мына солдаттар бар экен, шулар кам сөйөнүп турам эмнеге. Оэрте мага час куруп бер дедим. Мен эрте үй бүлсө, солдаттар кетсе, мен бирде кантип жашайм дедим. Курулуш иштери 15 күндөн бери уланууда. Учурда эки устага жардам берүү үчүн айыл тургундары да ашарга келишкен. Мажитовдордун үй бүлөсү курулуш иштери менен катар коопсуздук үчүн тосмо тосууну да пландашкан. Коргондун курулуш иштери жүрүп жаткан учурда тажик тарап кайрадан келип тоскоолдуктар жүз берген. Аны көчөнү азыр талашып турат. Биз бекатып ташайык десек, тажиктарынын органы келип ал жерде токтотуп койду. Үй күтүп калды деп сүйүнүп турсак, эми анан аяктан алар талашып турат, жолду бербейсиңер деп, жолду бекетпейсиң деп. Биздин башыбыз катты эми. Муну эми бирликте тезирээк чечип берсең бир. Мен эми 83-кө кирдим, өлгүсөм саал беманырак уктап туруп турабай кызым. Үй ээлери аталган жердеги көйгөйлөрдү бийлик чечип берсе экен деп үмүт тартышат. Ал эми район акими болсо чек ара такта эле элек жерде эч кандай тосмо орнотууга мүмкүн эмес деген пикирди айтууда. Межправительственный комиссия жолуккан учурда бул акыркы ушул чек ара тилкелерини толук кандуу такталгыча ошол белгиленген өзүнүн 200 метрге чейин деп айтылып жүрөт, 500 метрге чейин айтылып жүрөт. Бул курулуш иштери жүрбөсүн деп айтып келатабыз. Бүгүнкү күнгө чейин биз тараптан дагы ошондой претензияларды коюп жүрөбүз. Эгерде ошол курулуш иштери боло турган болсо биз токтотуп жүрөбүз. Бизде дагы ошондой учурда булар да токтотуп жүрөт. Бирде азыр үй бүтүп атат деп сүйүнүп атабыз. Бирок бетте жашаш кыйын. Бир күн келди, бир ошо бийликтегилер келип бир күн жатып көрсө билет. Түнү менен мына жактан келет тажиктер, ояктан келет тажиктер ташатып өтөт. Кел иттерин алып келет. Бизге азыр бир жашоо раса кыйын болуп атат да. Мына жерде бир 2 метр жер болсо чечип бере албайт чоңдор келүү. Тажиктер бетке келип үстөмдүк кылат.
Буга чейин Кыргызда жек чегарасында эки тараптуу чырлар баймабай орун алып келген. Чегара сызыгын тезинен тактабаса аймакта эки элдин ортосундагы бекир келишпестиктер курчуп кетүү коркунучунда турат. Айжамал Мырзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен. Жаш ишкерлердин саамалыгын эл улантып кетти. Ишкерлердин элден элге бекер нан аттуу долбоору Бишкектин 20 конушунда жана Чүй областынын 4 шаарында ишке ашып, 75 миңден ашуун нан таратууга үлгүрүшкөн. Бирок Рамазан айы аяктаганда соңуна чыккан долбоорду эл өзү улап кеткен. Учурда колунда барлар ашыкча нан алып, дүкөндөргө коюлган себептерге салып кетүүнү адатка айландырышкан. Ал эми муктаж үйлөр ал нандарды бекер алып кетүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Ишкерлер муну менен токтоп калды. Бастан эми көчмө мектептерде уюштуруп, англис, орус тилдеринен жана финансылык сабаттуулук боюнча бекер сабактарды уюштурууну пландап жатышат. Келечекте мындай мектептерде өлкөнүн бардык аймактарына жайылтуу максаты бар экен. Кенен Мэрим Ташыбекова айтып берет. Эжем оо, эмне болгон акча? Бул элден элге бекер нан деген акча. Сен дагы алтырсаң болот мына. Бизге ошо эки нан келди, бүгүн бир нан акча деп алды. Күндө алтырсаң болот. Күндө экиден алтырсаң деле болот, балдарың көрүп атпайбы сен? Жакшы экен анда, рахмат. Дүйнөлүк пандемиянын таасиринен жабыркап, бир сындырым нанга жетпей калган үй бүлөлөр көп болду. Өзгөчө жаңы конуштарда бул маселе өтө курч экенин сезилди. Өз көйгөйлөрү менен алып урушуп, жардамсыз калган үй бүлөлөргө жардам берүү үчүн жаш ишкерлер биргелешип, элге бекер нан таратуу идеясын ойлоп тапкан. Бир кап ундан тараткандардан айырмаланып, алардын жардамы көбүрөөк үй бүлөнү камтыган. Мисалы, бир каптан 130 нан чыгат да. 130-нан ар бир үй бүлөгө экиден таратканда деле бир 60-70 үй бүлөгө таратып аттык да. Магазиндер менен сүйлөштүк, магазиндердин өздөрүнүн кардарларын, клиенттерин жакшы билишет. Кимдин колунда бар, ким квартирада жашайт, кимдин канча баласы бар дегендей. Анан ошолор магазиндер менен суранып, алар менен сүйлөшүп, алар менен биргеликте алар бизге жардам беришип, ушундай жашынакай корзиналарды жасап койдук дагы. Башка жаңы конуштардан дагы колдоп биздин аймакка дагы таратабы, биз дагы жардам берет деген ыктыярчылар көбөйдү. Бара-бара алардын идеясын колдогон адамдар көбөйүп, Бишкек шаарындагы 20 конушка жана Чүй областындагы 4 шаарга жайылтылган. Жалпысына 75 миңден ашуунан таратылган. Бирок ыйык Рамазан айы аяктаган соң алардын долбоору да токтогон. Жаш ишкерлер баштаган саамалыкты эл өзү колго алып улантып кеткен. Анда биз дагы жардам берели, мен күндө эле бул жактан кирип соода кылып турам, бүгүн 4 алдым. Экин анда менин атыма салып коеюн. Ооба, мейли, анда жакшы болот. Муктаждар көп негизи. Муктаждар азынча көп болуп атат. Мен да эки нан салып коеюн, өткөрпөңүз. Ал эми ыктыярдуу жардам берүүгө көнүп калган ишкерлер дагы башка долбоорлорду ишке ашырууга белсенди. Баягы биринчисинде балык берсек, экинчисинде баягы кайырмак бергенге бир түрткү себепкерлерден болсок деп ойлонуп жүрдүк. Анан бир күнү кечинде кетип баратып эле велосипед менен ойго быйыл жарамазан айткан киши жок деп ойго эске түшүп кетти да. Мектептин долбооруна баягы марафон катары жарамазанды колдонуп Курал Чокоев досубуз менен андан суранып биз баягы элден элгенин уюштуруучулары депутаттардыкына барып жарамазан айтып башташты балдар. Ошол жактан чогулган акчага Кудай буюрса күзүндө бир эки мектеп ачсак деген оюбуз бар. Ак жар конушуна анан ошо алтын казыкка жака деп атабыз. Кылыч Исмамбетов. Жарамазандан түшкөн каражатка контейнерден көчмө мектеп уюштуруу пландалууда. Ал мектептерде англис, орус тилдери жана финансылык сабаттуулук сабактары өтүлөт. Ал сабактарга 6 жаштан өткөндөрдүн баары катыша алат. Биз ойлондук да. Россияга барат, зарубежге барса эле кара күч болуп калат, тил билбегендиктен депчи. Анан тил кичине билип калса, баягы зарплатасы 30 000 рубль болсо 60 000 рублга чыгат экен. Жылуу жерде иштейт экен, ден соолугуна кичине көп зыян келбейт экен деп. Англис тилди билсе булар Россияга кетпей, хотя бы Корея, Японияга жол ачылат экен деп ойлодук да. Алар квота берет экен 3 000 кишилик, биздики толбой калат экен ал. Анан ошону ойлондук, анан дагы ары кеттик, эки тилди билсе Кыргызстанда да көп жумуш бар экенин үйрөндүк. Анан финансы грамотностун тактап койсок, өзүн эле жерде калганга аракет болот деп ошол ишти ишке ашырып баштадык. Тандалып алынган конуштарда баштапкы билимге үйрөткөн соң контейнерлерди башка конуштарга көчүрүп кетүүгө мүмкүнчүлүк бар. Ар бир конушка имарат куруп убара болбоо үчүн дал ушундай ыкма ойлонуп табылган. Ар бир курс 5 айга созулат. Билимин андан ары улантам дегендердин өз эрки дешет уюштуруучулар. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек.
Жалал-Абадта талапка жооп берген балабакчалар гана ачылат. Жалал-Абад шаарындагы балабакчаларды кайрадан ишке киргизүү боюнча атайын комиссия жеринде текшерүү иштерин алып барууда. Ага ылайык илдет башталгандан тарта жумушу токтотулган бардык мектепке чейинки билим берүү мекемелери балдарды кабылалууда алардын ден соолугуна кам көрүп, зарыл болгон санитардык талаптарды сактоого тийиш. Комиссиялык топ жергиликтүү бийлик тарабынан түзүлүп, менчигинин түрүнө карабай бардык балабакчаларда түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Анын жыйынтыгы менен гана балабакчалардын ишин жандантууга уруксат берилмекчи. Күн сайын ар бир баланын дене табы өлчөнүп, ата-энесинин жана жакындарынын ооруга кабылгандар менен байланышта болгон же болбогондугуна сурамжылоо жүргүзүлүп турат. Балдардын коопсуздугу үчүн кызматкерлер да жоопкерчиликтүү түрдө иш алып барууга милдеттүү. Эскерте кетсек, өлкөдө 5-июндан тарта балабакчалардын ишке кирүүсүнө уруксат берилген. Бирок алардын ишмердүүлүгү боюнча жергиликтүү бийлик абалын карап чыккан соң чечим кабыл алат. Балдарды кабыл алууга шарттар барбы? Ошол дезинфекциялык иш-чаралар толукканда жүргүзүлдүбү? Же болбосо ушу келечекте балдарды кабыл алгандан кийин аларга түзүлгөн жашоо шарттар баарысы азыр көзөмөлгө алынып жатат. Ушул комиссиянын корутундусунда балдар бакчаларын ачылуу жөнүндө жыйынтык чыгарылат. Сөзсүз түрдө санитардык нормаларга, талаптарга жол берүүсү шарт. Бул үчүн ар бир бала балабакчага келген учурда сөзсүз түрдө медициналык кароодон өткөрүлүп, алардын дене табы өлчөнүп, медициналык кызматкер тарабынан балабакчадагы контактный, бесконтактный термометрлер менен алардын дене табы өлчөнүп, мындан сырткары ар бир кызматкер иштеп жаткан учурда сөзсүз түрдө өздүк гигиенаны сактоо шарт. Ар бир тайпаларда өздөрүнүн санитардык каражаттары, мисалы антисептиктер, салфеткалар болушу абзел. Жалал-Абад шаарында өспүрүмдөрдүн оор жумушка тартылуусу көзөмөлдөнүп жатат. Кечээ бүгүн каладагы базарларда соода сатыкка көмөктөшкөн балдар текшерилди. Эки күндүк рейд учурунда эмгекке тартылган жашы жетерлек 10 өспүрүм аныкталды. Алардын басымдуу бөлүгү башка район шаарлардан келген. Балдардын ата-энелерине эскертүүлөр берилип, тийиштүү чаралар колдонулду. Мындай рейдтер жайкы каникул учурунда маал-маалы менен өткөрүлүп турат. Шаарын аймагында оор жумушка тартылган өспүрүмдөрдү аныктоо максатында Жалбат шаардык ички иштер бөлүмүнүн 206 буйругунун негизинде атайын эмгек өспүрүмү аталышында иш-чара уюштурулду. Аталган иш-чара учурунда жалпы 10 өспүрүм аныкталды, анын ичинен 8 Сузак жана Нокен районунун өспүрүмдөрү, ал эми экөөсү Жалбат шаарынын өспүрүмдөрү экендиги аныкталды. Аныкталган өспүрүмдөрдүн ата-энелерине түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, жашаган аймактары боюнча, аймактык караштырылуу боюнча билдирүү жана сунуш каттары жөнөтүлдү. 7-чи каналдын кызматкерлери даярдаган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Эгер сиздер кандайдыр бир окуялар, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуздар, биз менен бөлүшүңүздөр. Элдик репортер сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Айжамал Олжобай кызы болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта болуңуздар.